Ассаламу алейкум, урматтуу катталуучулар! Бүгүн Бишкек шаарындагы Риом автоунаа базарындагы Субару үлгүсүндөгү автоунааларды силер үчүн тартып кетем. Анда эмесе биз баштайлы. Биринчи ушундай Форестер менен баштайлы. 2021, премиум плюс топтомунда, баасы 18 500 доллар. Байланыш номерлери мынакей: 777 84 75 13. Кышкы дөңгөлөктөрү менен, түсү өзгөчө экен, достор. Субару Форестер. Азыр вин кодун да тартып алайын. Мынакей вин код. Так, кийинки Форестер, жайкы дөңгөлөктөр менен Форестер, 2021, 2021, лимитед топтомунда, 2.5 көлөмү, 18 500 доллар. Байланыш номерлери ошондой эле, мынакей. Мунун вин кодун да азыр тартып алайын. Вин коду мынакей. Так, салондун ичи булгардан жасалган салону. Так, мынакей кезектеги Форестер, премиум плюс топтомунда, 2019, 2.5 бензин, 16 300 доллар сурап атыптыр. Вин код. Кездемеден жасалган отургучтары менен, электроручник, отургучтардын жылыткычтары, жөнөкөй монитор. Байланыш номерлери мынакей: 707 61 31 31. Мынакей дагы бир Outback, 2019. Так, легкий Carfax дейт, 15 500 доллар. Вин код. Мынакей салондун абалы, салону таптаза экен. Байланыш номерлери 0705 40 42 48. Жакшы эле экен. Аркаңы сырлоо менен бир эшик. Carfax'ы жакшы эле экен дейт. Так, бул жакта ушундай Outback турат. 2018, 2.5 бензин, 14 800 доллар. Байланыш номерлери мынакей: 703 58 93 59. Вин код. Салондун абалы ушундай экен. Мынакей булгардан жасалган отургучтар менен. Мынакей аркы жагы. Тет жерде Subaru Ascent бар экен. Же Subaru Ascent. Ascent деп айта берейин. 2018 жылы чыгарылган, 20 200 доллар. Байланыш номерлери 0556 36 25 66. 2.4 бензин экен. Мынакей вин код. Салам алейкум. Алейкум. Комплектациясы жакшы экен. Күрөң түстөгү отургучтар менен, үстүндө панорама чатыры бар. Кузов жылтырайт экен, достор. Кышкы дөңгөлөктөр менен. Болор баасы канча? 19,5. 19,5 дейт. Срочно. Срочно экен. Ушундай капитан отургучтар менен. Мынакей. Outback'тер тизилип турат. Эки Outback. Ушуларды көрөлү. Мунун дискалары өзгөчө экен. Так, Subaru Outback 2020, 2.5 бензин, вариатор, 18 500 доллар. Мынакей салону. Кошумча чехолдору төшөлүптүр. Байланыш номерлери мынакей: 0702 55 00 58. Так, вин кодун тартып алайын азыр. Грузиядан келиптир. Мынакей вин код. Кезектеги Outback, Bridgestone фирмасындагы дөңгөлөктөр менен, родной окрас дейт. Subaru Outback 2020, 2.5 бензин, вариатор, 20 000 доллар. Мунун баасы канча болот? Болор баасы? Миңден баарынан түшүп беребиз. Любойдан. Любой машина. 19 000 долларга ушуну берет экен. Так. Мынакей вин код. Сен машина өтүп кетчү. Топтому жакшы экен. Байланыш номерлери мынакей: 702 55 00 58. Кийинки Subaru Ascent, достор. Ак түстөгү Ascent, 21 500 доллар. 2021 чыгарылган жылы, 2.4 бензин, вариатор. Мынакей. Салондун абалы жакшы экен. Кышкы дөңгөлөктөр менен. Мынакей. Байланыш номерлери мына: 504 94 94 63. Вин код мынакей. Бул жагын да көрсөтүп кетейин. 3D поликтери төшөлүптүр. Outback Touring топтомунда, 2.4 вариатор, 2020 чыгарылган жылы, Michelin фирмасындагы дөңгөлөктөр менен. Вин код мынакей. Салону ушундай күрөң түстөгү салон экен. Топтому аябай жакшы. Тесла монитор, полный китепчелер бар. Пробег оригинал экен. Мынакей. Могул Аскенттеби? Мынакей. Кышкы дөңгөлөктөр менен Аскент, чыгарылган жылы 2020, 2.4 турбо, бензин, вариатор, 19 500 доллар экен. Мынакей, кездемеден жасалган отургучтары, электроручник. Так. Байланыш номерлери мынакей. Легкий Carfax дейт. Airbag на месте экен. Subaru Outback 2020, XT топтомунда, 20 200 доллар. Мынакей, вин код. Топтому жакшы экен. Былгарыдан жасалган отургучтар, Tesla монитор. Байланыш номерлери мынакей. 702 14 50 58. Мынакей. Yokohama фирмасындагы дөңгөлөктөр менен. Мунун жанында эле ак түстөгү Forester 2019. Так. 15 300 доллар. Вин код. Так. Салону кездемеден жасалган отургучтары менен. Мотору. Так, мотору 2.5 бензин, вариатор. Subaru Forester, чыгарылган жылы 2019, 14 800 доллар. Байланыш номерлери 0702 80 40 09. Легкий Carfax дейт. Мынакей. Салону кездемеден жасалган отургучтары менен, монитору кичинекейирээк. Ассаламу алейкум. Алейкум. Булар баасы канча? 14 200. 14 200 дейт. Мынакей. Вин код. Салонунун абалы жакшы экен. Кийинки Subaru Outback, 17 700 доллар. Премиум топтомунда, 2020, 2.5 вариатор, бензин. Родной окрас дейт. Мынакей, вин код. Салону кездемеден жасалган отургучтар менен экен. Так, кийинки булары 17 000 экен, мынакей. Манхейм дейт. Кийинки Outback 2020, 2.5, 16 600 доллар. Байланыш номерлери мынакей. Так, вин кодун көрсөтөйүн. Вин код мынакей. Кездемеден жасалган отургучтар менен, электроручник, Tesla монитор. Outback Limited 2019, 2.5 бензин, вариатор, 16 700 доллар. Легкий Carfax дейт. Байланыш номерлери мынакей. 509 45 99 55. Carfax крыло ийилип калыптыр дейт. Мынакей, электроручник, монитору жакшы экен. Былгарыдан жасалган отургучтар менен. Так, вин кодун тартып кетейин азыр. Вин код мынакей. Мунун жанында эле Subaru Ascent. Серебристый түстөгү Ascent 2019. Так, 2.4 бензин, турбо, вариатор, 18 500 доллар. Байланыш номерлери мынакей. 709 93 09 89. Вин код мынакей. Кездемеден жасалган отургучтар менен, электроручник, жөнөкөй монитор. Мынакей. Капитан отургучтары менен. Subaru Ascent, авто без удара дейт. Так, 2018, 2.4 бензин, вариатор, 20 000 доллар сурап атыптыр. Байланыш номерлери мынакей. 0708 81 81 86. Салону кездемеден жасалган отургучтары менен. Ассаламу алейкум. Булар баасы канча? 19,5. 19,5га берет экен. Мынакей, вин код. Так. Жүк салгычын да ачып коюптур. Мынакей. Жети орундуу Ascent, достор. Мунун жанында эле Forester. Forester жөнөкөй топтомундагы Forester премиум экен. 2.5 бензин, 2020, легкий Carfax дейт. 14 700 доллар. Так, Техас штатынан келиптир. Вин код мынакей. Кездемеден жасалган отургучтары менен, электроручник, жөнөкөй монитор. Мынакей, арты жагы. Бул жакта ушундай Кросс-трек бар экен. Кросс-тректин акыркы версиясы 2023, 2 литр бензин, вариатор дейт. 23 900 доллар. Кышкы дөңгөлөктөрүндө. Байланыш номерлери 556 560 526. Вин код мынакей. Техас штатынан келиптир. Техас бул негизи жылуу штат. Ошол штаттан Субарулар таза келишет, чирик бириктер жок. Мынакей салону. Ассалому алейкум, булар баасы канча? 22 800. 22 800 дейт. Мынакей электроручник, Тесла монитор, электропакет. Аябай жакшы унаа экен. Так, мунун артында кезектеги Аскент, үй бүлөлүк Аскент, достор. Пирелли фирмасындагы дөңгөлөктөр менен, 2020, 2,4 бензин, вариатор, 20 800 доллар. Байланыш номерлери 0706 12 57 57. Мынакей вин код. Ассалому алейкум, булар баасы канча? Канчага бересиз окончательно? Окончательно 20 300. 20 300. Полноценный лимитед, полный эме. Полноценный лимитед дейт, достор. Үстүндө панорама чатыры менен, Карфакс легкий дейт. Мынакей салондун ичи, топтому жакшы экен, аирбагтары атылбаптыр. Мынакей. Так, бул жерде ушундай Subaru Forester спорт топтомунда бар экен. 2020. Эфирби я? Ооба, YouTube, Машина KG. А, YouTube па? 17 300 доллар. Мынакей вин код. Салону таза экен. Карфакстан кошуп коем сүрөттөрүн. Мына мондай да. Байланыш номерлери мынакей: 0702 80 40 09. Мынакей дөңгөлөктөрү жайкы экен. Ушундай Subaru Crosstrek бар экен, кыпкызыл түстө, айымдарга өтө жарашат. 2020, 2 литр бензин, вариатор, 13 800 доллар. Байланыш номерлери мынакей: 0703 58 93 59. Жайкы дөңгөлөктөрү менен. Вин код мынакей. Салонун абалы ушундай экен, жөнөкөй ручник. Subaru Outback 2020, 19 500 доллар. 19 500 долларга ушундай Outback сатып алсаңар болот. Дөңгөлөктөрү аты окшойт. Ооба, аты дөңгөлөктөр менен, аябай жакшы дөңгөлөктөр экен. Так, 19 500 доллар. Байланыш номерлери 0770 00 61 91. Вин код мынакей. Кездемеден жасалган отургучтар менен, электроручник, Тесла монитор. Кезектеги Subaru Crosstrek 2019, 2 литр бензин, вариатор, 13 900 доллар. Мынакей вин код. Отургучтары кездемеден жасалган, жөнөкөй монитор. Так, байланыш номерлери мынакей: 0505 77 72 27. Кышкы дөңгөлөктөрү менен. Мынакей кезектеги Crosstrek, достор, түсү өзгөчө экен. Subaru Crosstrek 2020, 2 литр бензин, Limited топтомунда, 14 800 доллар. Байланыш номерлери мынакей: 0702 00 95 87. Вин код. Отургучтары булгардан жасалган. Мынакей. Мунун жанында эле Subaru Outback 2021, 2.5 Limited, 20 200 доллар сурап атыптыр. 0559 16 62 77. Мынакей вин код. Так, отургучтары булгардан жасалган, түсү өзгөчө экен, аябай жакшы көрүнөт экен. Жыгачка окшогон элементтери, электроручник, Тесла монитор, отургучтардын эс тутуму кышкы дөңгөлөктөр менен. Кезектеги Subaru Forester Premium Plus топтомунда, 2019, 2.5 бензин дейт, 16 500 доллар сурап атыптыр. Кышкы дөңгөлөктөрүндө. Байланыш номерлери мынакей: 0220 68 24 40. Мынакей топтому жакшы экен, булгардан жасалган отургучтар менен. Ассалому алейкум, булар баасы канча? 15,5 плюс летний дөңгөлөгү. 15,5 миң доллар плюс жайкы дөңгөлөктөр менен берет экен, достор. Мынакей вин коду. Топтому жакшы эле экен, Бриджстон фирмасындагы дөңгөлөктөр менен. Мунун жанында эле дагы бир Forester Premium Plus топтомунда, 17 500 доллар сурап атыптыр. Байланыш номерлери мынакей: 0220 68 24 40. Бул бек экен. Вин код мынакей, вин коду. Так, отургучтары кезден менен жасалган, отургучтары комбинированный, булгарысы менен электроручник, отургучтардын жылгычтары. Мынакей, жөнөкөй монитор, толук электропакет. Мынакей, арты. Subaru Outback Wilderness топтомунда, Yokohama фирмасындагы дөңгөлөктөр менен 23 500 доллар сурап атыптыр. 2.4 турбо бензин, мынакей. Чыгарылган жылы 2022. Subaru'нун корозу деп койчу эле ушуларды. Так, байланыш номерлери мынакей: 0555 95 13 87. Вин код мынакей. Кийинки Forester 2019, Limited топтомунда, 18 500 доллар, 0220 68 24 40. Мынакей, вин код. Отургучтары булгардан жасалган, электроручник, отургучтардын жылгычтары, монитору бар. Так, кышкы дөңгөлөктөр менен экен. Кийинки Subaru Outback 2018, 16 800 доллар сурап атыптыр. 0220 менен 68 20 40. Мынакей, вин код. Булгардан жасалган отургучтар менен электроручник, X-Mode, жөнөкөй монитор, отургучтардын эс тутуму, жыгачка окшогон элементтери. Michelin фирмасындагы дөңгөлөктөр менен, жайкы дөңгөлөктөр экен. Мынакей. Так, кийинки Outback, достор. Subaru Outback 2020, 2.5, 62 миң миль жүрүптүр. 20 500 доллар сурап атыптыр. Байланыш номерлери мынакей: 0705 15 91 91. 100% родной окрас дейт. Мынакей, вин код. Отургучтары булгардан жасалган, электроручник, вариатор, Тесла монитор, отургучтардын эс тутуму. Мынакей, жайкы дөңгөлөктөр менен. Так, эми могул Outback'ти көрөлү. Премиум плюс топтомунда. Ассаламу алейкум. Болор баасы канча болот? 15 8. 15 8ге берет экен. Полный родной окрас дейт. 0505 91 51 91. Так. Карфаксы кандай? Багажник которулган пакет. Карфаксы багажник дейт. Мынакей, вин код. Кездемеден жасалган отургучтары, X-Mode, жөнөкөй монитор, электроручник, толук электропакет. Дөңгөлөктөрү жайкы экен. Мунун жанында эле Legacy турат, достор. 2019, 2.5 бензин, вариатор, 12 600 доллар. 0505 менен 91 51 91. Мынакей, вин код. Кездемеден жасалган отургучтары, электроручник, жөнөкөй монитор. Мынакей. Достор, бүгүнкү видеону бир кыялданып, кымбат автоунаа менен бүтүрүп коелу. Азыр силерге бир өзгөчө джипти көрсөтөм. Ушуну бир көргүлөчү, достор. Джип Rubicon Wrangler. Мынакей. Так, чыгарылган жылы 2019, 0550 158 000. Так, 2 литр бензин дейт. Мынакей, салондун ичи. Муну менен тоого чыксаңар, кандай сонун болмок, достор. Үстүн негизи чыгарып койсоңор болот. Анан жада калса ушул эшиктерин да чечип койсоңор болот. Мынакей. Тепкичи бар экен. Оффроудка, тоо таштарга толугу менен даяр, достор. Ушул дөңгөлөктөр да дап даяр экен. Договорный. Бампери күчөтүлгөн, кошумча фаралары бар экен. Баасы канча болуп атат? Баасы? Баасы 47 000. 47 000 доллар экен, мынакей. Ушул менен, достор, бүгүнкү видеобуз аяктады. Кийинки видеолордо кайсыл секторлорду, кайсы унааларды тартайын, комментарийге жазып койгула. Силер менен болсо Машина KG, кийинки көрүшкөнчө бар болгула.